Артында турган готовый бизнес, өтө чоң автосервис, туугандар. Наличка обмени менен сатып алат, туугандар, өтө срочно. Баасы канча, арендасы канча, толук тура түшүндүрүп беребиз. Дагы бир жолу ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Иним, кыска нуска түшүндүрүп берелик, биздин мекендештерге. Биз азыр Красная Сосна 36да турабыз, туугандарым. Бул жерде готовый сервис сатылат экен да. Могу жерде өзүнүн парковкасы бар, айта бер, мына жерде. Өзүбүздүн парковка бар, бул жерден 10дон көп машина батат. Силерге караштуу, Өзүбүзгө туурабы? караштуу, бул жерге кеңири кое берет, бул жерге парковкага келген клиенттердин машинасын. Могул жерде суу бар экен, сууну айтып берип кой. Суу, ушул жерге суу бир айдан көп убакытка жетет, бул эми иштеткенине жараша. Жуунуп, кол болсуган, жууганы бул жерден. Эми 5000ге толтуруп алып келип берет бул жерге. Көпкө чыдайт экен да, Көпкө короче. чыдайт. Бул жакта мусорный бак бар. Урматтуу мекендештер, мына сервиске кирдик, сервистин ичи өтө заңгыраган экен. Канча квадрат тура? Бул жерде 400 квадрат общий. 400 квадрат, а? Ооба. Могул жерде силердин баягы офисиңер бар экен, офис айтып берип кой. Бул жерде өзүбүздүн офис, Кара Суу парктын сотрудниктерине бул жерде полный документ иштерин ушул жерден бүтөт. Путевой лист, электронный, То есть страховка. силер эгерде ким келип бул жерде сервис алып калса, буларда готовый клиент бар экен да, туугандарым. Автосервиске күнүнө канча адам келет мындай? Силердин өзүңөрдүн клиентиңер эле? Ну, бул автосервиске общий ар кандай документ сакмент, машина май сай оңдотуп, 15тен жогору адам келет бул жерге. Күнүнө, а? Э. Жакшы, урматтуу мекендештер, келишим түзүп калсаңыздар, ушул жерде булар өзүнүн ишин көрөт экен, а силер бул жакта сервис иштетесиңер, силерге готовый клиентураны алып келип берет экен. Бул жерде общий 400 квадрат экен. Мына 400 квадрат дегенде, мобу ограждение турат го, ушул жактан биягы полностью ушуларга карайт экен да. Эмнелери калат ким, ошону айтып берип коер. Бул жерден ушул үч подъемнигибиз бар, ушул үч подъемник калат. Мына машинанын түбүндө яма бар, ушул Яма жерде бар. яма бар. Анан бул жакта шиномонтаж, Кана? балансировка полный. Калат, а, булар, а? Булар калат жана ушундай эле Жакшы. баллондор калат. Эле, урматтуу мекендештер, мынакей компрессор, запчасттар полностью калат, а? Бул жерде болгон запчастин полностью калат жана ключ полностью калат. Арендасы канча болот бул жерде? Бул жердин арендасы общий 330 000. Бул жерге коммуналка, свет пет полностью 330 000 болот. Короче, коммуналка ошонун ичинде экен да. Ошо 330 000 аренда берет, болду, ошол боюнча бир ай проблемасы жок. Эмне үчүн сатасыңар бул сервисти? Бул жердин сатып атканын себеби, азыр усталарыбыз бар болчу, усталардын көбү реестр болуп Кыргызстанга кетти. Азыр усталардын жоктугуна байланыштуу сатып. Канча уста иштеп атат азыр? Азыр бул жерде бир кузовдо бир устабыз иштейт, бул жакта ходовка, моторист, бир эле устабыз бар. Эки уста бар экен Эки азыр, а? уста бар азыр. Жакшы. Анан наличка обмен дедик да, наличкага канча койдук? Наличка общий 1 600 000 деп атабыз, эми торг, сүйлөшүү жолдору бар. Обменчи? Обмен жолуна машина болсо, машина берсе, Сүйлөшүү жолдору бар, а? Такси, не такси, эми анын телефонуна чалып сүйлөшсөңөр эми аны болот, а? чалса болот, сүйлөшөбүз аны. Баасы 1 600 000, торг бар. Торг бар. Обмен машинага, а? Ооба, машина боло берет. Экранда номер телефон турат, туугандар. Готовый бизнес керек болсо, сөзсүз түрдө чалып келе бересиңер.